Саламат сіздарвы. Адавиятқа арасар мамиле жасаған асыл инсандар. Сіздер үшін Залкар жазушы Чыңғыз Айтматовтың «Қиямат» романының бірінші бөлімінің үшінші шығарылышы. Мойын құмды мекеніне қыш түшкін. Жарым чөлгі оқ төтекте бір түшчі қалын қар жаап, мелмелдеген ең талағыны ақматаға орып салған. Қайырына көз жетпеген чыбырлу кең мейкен ақ океан сияқтанып, адырмақ, дөңсуі, жалдары арқырап келатып тоқтып қалған толқындарға оқшып кетеді. Ебелекте беркінші қола бойынығын шамал жойлып өткен чексіз аламдың жым-жырттығынан бетер, құлақ зыңылдатқан тыныштық орнады да қалды. Жайды жайлай қансырап жатқан құмды чөл ным жұтып, шамал жұқпай қақшыған тақырлар жұмшарды. Ошо қарт шөр алдында эле желе тартқан қаз тоодақтар қарқылдап үн салышып, күзгі көчтің гербені сияқтанып, Гималай тарапқа ұшуы түшкен. Дайынсыз қайдағы бір деңіз менен дайралардың дайынсыз қайдағы бір жайшыларына, қиязы түпкілігі жаралған суларына келішті. Алардың биікте баратқандағы үндері ұшыншалық азғырмәлі. Егер бұл ерме чөлдің мақұлықтарының қанаттары болса, аларды ерчи артынан қош ұчмақ. Бирок ар макулуктун өз бейиши жазмышта белгиленген эмеспи? Жер боордуктогон макулуктар түгүл, ушул бийикте калгып жүргөн айрык уйруктар дагы жол бошотуп четтей беришти. Ушул кышта акбаранын туңгуч үч бөлтүргө бою салып, жиликтүү тай күчүктөрүнөн болуп чыгышты. Ар биринин кыял жоругу бар. Ырас Кудай Таала айвандарга буйурбаган соң, акбара бөлтүрктөрүнө бөлө-бөлө ат кое албады. Бирок адамга буйурбаган сезимнин күчү менен ар биринин чытынан дагы башка белгилеринен ажыратып, каалаганын кандайдыр ишарат менен үн сөз менен чакырып алчу. Үчөнүн ичиндеги ирдүүсү таш чайнарды тартып, жайык маңдай жаргабак чыкты. Ошондуктан аны чоң баш деп ажыратат. Ортончусу да ирдүү узун шыйрак. Келечекте айдоочулардын алды болгудай. Аны жел таман деп ажыратат. Үчөөнүн бири ургаачы. Анан калса куду акбаранын өзүндөй болуп көк көз. Жука чабысында алакандай агы бар. Энесинен жакшы көргөн оюн карагы. Муну энеси сөзгө жетилбеген сезиминде сүйгүнчүк дегендей бөлөт. Эгер ат кое алса, мунусун сүйүм канда беле, коймок беле ким билет. Бойго жетип, суй салып чыга келгенде не бир дөбөттөрдү өлүм талаш алыштырган айыгыш чыгарар, шойкоңушу болор. Билинбей түн ичинде жаап салган биринчи кар баарына күтүүсүз келген майрам болду. Теребелди бүт каптап калган бейтааныш ак чаңдын түсү менен жытынан бүлтүрктөр оболу чоо чыркап турушту да, анан чыйрыктырып силкинткен серүүндүүлүгү жагып калды белем. Тегерене чуркап, ала салып оюнушуп, кубалашып жарышып, карга ооналактап, бышкырып, чүчкүрүп, кубанычтан үрүп да жиберишти. Кыш аягында канчык энеси дөбөт атасы менен ажырашып, ар кимиси өз бетинче турмуш куруп кетчү туңгуч бөлтүрктөрдүн биринчи кышы ушинтип башталды. Кечке жуук кар себелеп дагы жаады да, эртеси күн чыгар, таң кымаалда, айлана ак шолкунга жуунуп, жарык болуп берди. Мейкин бети мемиреп тынч турду. Курсак кынжыйтып, араан ачылган кез келди. Чабытта чыгар учурга чыдамы кетип, бөрү үйүрү теребелге кулак түрүп калды. Азырынча козголгон эч жан жок. Баарынын күткөнү чабытка айт демей белге. Чоң баш отурат чабытта кандай мүшкүл тартаарын сезбей чыдамы түгөнө жаздап. Жил тамандагы белен. Сүйгүнчүк болсо энесинин көк көзүн мисирее тиктеп маңдайында. Үйүрдүн атасы таш чайнар куйругун чубалтып ары бери басат. Баарынын күткөнү акбаранын буйругу, бирок баарынан улук дагы бир нерсе бар. Ал ачкалык. Ач бөрү гана чабыттын кумарына жете алат. Күткөн чак келди дегендей акбара ордунан туруп желе жорто жөнөп берди. Беркилер аны ээрчиди. Бул чабыттын башталышы акбара канчык күчүктөрү кичинесинде элестетип эңсегендей эле башталды. Үйүр-үйүр бөрүлөр топтошуп, куугун баштаар мезгил ушул.
Дагы бир аз мезгил өтүп, чилде түшкөндө жалгыз жарым каңгып жүргөн бөрлөрдүн баары бир топко биригип, кыш чыкканча тобун жазбай чабыт салып жамбагат. Ошентип акбара менен таш чайнар улуу чабытка чыгып, туңгуч бөлтүрүктөрүн оозандырганы ээрчитип барат. Бирде илкип, бирде жоортуп, тумсак кардын бетинде гүл чайытындай издерин калтырып, чөл талаанын оңтою менен бөрлөр жүрүп баратты. Жанаша кеткен бул издер топтошуп кан издеген күчтүн кайра тартпас белгиси. Бадалдуу жерде кар үстү. Бадал асты болуп жыбылжып, жыбытка киргенде кулаңдаган көлөкөдөй зыпылдап жүрүп баратты бөрлөр. Болор чабыттын болору да, ол жого тоюнаары да эми кара тумушка ыйгарылган буйруктан. Бирер жерге барганда акбара эки жака көз салып коюш үчүн дөбөчөлөргө жортуп чыкты. Сыдырым соккон шамалдан жетискеп, көк көздөрүн мунарктаган төнүмгө кадап, былк кетпей туруп калды. Кыйырына көз жетпеген улуу чөлгө жан кирип келатты. Боз чалган мейкиндиктен ар тарабынан шамалдын канатында келген жыт каңылжаар кычыштырат. Тыякта да, биякта да бөкөндөрдүн калың топтору жүргөндөй. Жаздагы козлар азыр уштапта бөлүнүп, өз алдынча короо-короо болуп бөлөк жайылып калган. Быйыл төл берекелүү болгон, демек бөрлөргө дагы береке. Шамалдын багытына жараша талаанын кайсы тарабына бет алып жүрүп, кайерден жаңылбай чабыт салууну белгиленмекчи болгон канчык чий баскан дөбөчөлөргө көбүрөөк туруп калды. Дал ушул учурда кандайдыр бир бийик тараптан кандайдыр күркүрөгөн доош чыкты. Бушумдук доош же жапайы күндүн күркүрөшүнө окшобойт, бирок талаанын асманынан жаңырып жатат. Башта кулак укпаган таптакыр бейтааныш, улам күчөп келаткан бул доуштон карман албай таш чайнардагы дөбөгө атып чыкты. Канчык экөө катар туруп кулак түрүп, корккондорунан куру айбатка ырсайып азуу көрсөтүп куйрук кыпчып кетенчиктей беришти. Асманда бир бале болуп жатыры, доошун мурда кулак укпаган, өзүн мурда көз көрбөгөн кандайдыр бир укмуш талаа үстүнөн кая учуп келатыры. Тумшугун жерге салып саал кыңая учуп алыптыр. Андан артта алысыраакта дагы бир ушундай бале учуп келатыры. Кайып учкан бойдон экөө тең алыска өтө беришти дагы доошун ээрчите алыстап кетишти. Бара бара доошу дагы үчтү. Бөөрлөрдүн бу көргөнү вертолеттер болчу. Ошентип сууда из калтырбай сүзгөн балыктар сымал эки вертолет моюн кумдун асманында бир кайрып салып кайып учуп кетишти. Анткен менен асманда да жерде да эч өзгөрүү боло койгон жок. Бирок чөл макулуктары билбеген бир жаңылык бар эле. Вертолеттердин бу учушу асмандан чабыттаган чалгын болчу. Асмандан жерде чалган учкучтар кайсы квадратта канча жандык бар экенин, вездеходдор менен жүк машинелер кайсы тараптан кантип келсе боло турганын радио аркылуу айтып, тиешелүү жерге кабар берип кетишти. Бөрлөр эмне кылмак эле? Дүрбөлөңгө салган коркунуч өткөн соң, бөкөндөрдүн жайытын издеп, андан ары желе жортуп жөнөштү. Ээн талаа эрме чөлдүн бетиндеги жаныбарлардын баары номер коюлган квадраттарга бөлүнүп, чектелип, эми жапырт атылмайы пландалып калганын, мерчемдүү жерлерге белгилүү сандагы машинелер жөнөтүлүп, ушу тапта сандаган моторлор күркүрөп, сандаган дөңгөлөктөр чимирилип, каптап келатканын туяр сезимди Кудай Таала бу талаанын бөрүсү болобу, бөкөнү болобу, бирине да буйрубай койсо, баяу макулуктар кайдан билсин? Эзелтен ит кушка жем болуп буйурган бөкөндөр эми эт төгүү планын аткарууга керек болуп калганын бөрүлөр кайдан билсин? 5 жылдык план аткарылбай, областтын иши чатакайланып, кыжаалат болуп турганда обл башкармадагы шойкоңдуу бирөө Моюнкумдагы жапайы эт ресурстарынын стратегиясын жоктун таба койсо болобу? Негизги милдет планга тете эт өндүрүү эмес, белен бекер жаткан этти жыйнап өткөрүү. Мына ушинтсек гана эл алдында дагы, жогорудан зекип отурган чоңдордун алдында дагы жүзүбүз жарык болуп, областтын намысын сактап калабыз десе болобу? Борбордон чалышып, областтарда телефондор тынбай шыңгырап, жерден чуксаңар дагы эт төгүү планын аткаргыла. Созо бериш мүмкүн эмес. Үстүбүздөгү жыл 5 жылдыкты жыйынтыктоочу жыл деп планыңар кана, эт кана,
милдеттемеңердин аткарылышы гана элди кайсы бетибиз менен карайбыз деп арганы түгөтүп жатканын эн жердин бөрүлөрү кайдан тойсун? План сөзсүз аткарылат деп жооп берип жатты облу башкарма. Жакынкы декадада аткарабыз. Кошумча резервдер бар. Жер-жерлерде кысым кылабыз, талап кылабыз. Акпара баштаган эн жердин бөрүлөрү болсо, бул маалда эч паледен бейгапар. Жумшак карды аста басып, көздөгөн максатына өңүп баратты. Түптүү чийлердин быткылы менен өңүп, коңур, күрөң көгүш чий үстүнө түстөшүп, өздөрү дагы байкалбай, өңүттүн чегине жетип токтошту. Ат коёр алдында кичине бой токтотуп, дем жийип алышка бөгүп калышты. Алдыдагы жайыт ак баранын көз алдында алакандагыдай көрүнөт. Жылгындуу жайытта ирмен шыбак аралаш утту. Жайнаган бүкөн жайылып жатат. Жаралгандан бери бири-бирине коёндой окшош. Куйкул күрөң жоон. Ак боор бүкөндөр беймарал. Ак бара карманды, күтүндү. Өңүттөн атып чыккан куткарбастай болууну, анан кууган калганда селдей агылган топту кайра кайрып жөнөрүн чамалап жатты. Чыдамы кеткен бөлтүрүктөр куйруктарын бир жазып кайра чыйралтып, талпынган куштай кулактарын бир тик чийтип, бир жапырат. Камырабас таш чайын артындагы каны кызып баратты. Аз уусун канжардай шилтөөгө азыр турду. Бирок ак бара көз оттун жашырып, ат коюшка али белги бере элек. Ал деле оңтоюн күтүүдө. Оңун таап ат койбосо, бүкөндөр тапатаңдан аткан октой кетет. Оңу болбосо, жырткычтын жырткычы дагы жете албайт. Ак бара ошол куткарбас оңтойду күттү. Дал ушунда каплеттен күңгүркүрөп кое бергенсип, асманда жанагы эки вертолет дагы пайда болду. Бул жолу вертолеттор жапыз учуп, шукшурулуп келди дагы беймарал жайылып жаткан бөкөндөрдүн калың тобун уйгутуйгу түшүрдү. Үрккөн бөкөндөр жарылган тосмонун көлүндөй каптап, көктөн түшкөн балейден сүрдүгө качты. Капстан келген бул шумдуктан эси чыккан жандыктар чаң тополоң түшүп, башчысын таппай, башаламан дүрбөлөңгө кабылды. Бейгүнө макулуктардын канаттуу темир шумдукка каршылык кылар аргасы болбоду. Вертолетко ушунусу керек окшойт. Үрккөн топту ого бетер жерге жапыра кууп, андан озо учуп, кайрый кууп, нарыдан үркүп келаткан башка топ менен кагылыштырып, тополоңун тоз кылып жиберди. Жолду катар улам үрккөн топтор кошулуп, эзилтен мындай аламатты билбеген же баштоочусу жок, же качаар багыты дайынсыз макулуктар удургуп, моюн кумдун акыр кыяматы башталды. Жалаң ача туяк адал жандыктар эмес, алардын демейки жандоочусу, эзелки жоосу бөрүлөр да селдин шарына кетти. Вертолеттор чабуул койгон бул шумдук каратып туруп заматта боло кеткенинен эси чыккан бөрүлөр обол чийдин коңулду түптөрүнө кыпчылышты. Анан ага да чыдай албай, боо каргашалуу жайдан качып беришти. Бөрүлөрдүн жан алакети ушул жерден алыс жетип кетиш, аман кетиш, тынчыраак жерге жоголуп кетиш эле. Ал да болбоду. Ырак эле качып чыгышкандай болду эле. Аңгыча дүңгүрүп, кулак тундуруп, жер титиретип, арттан бороон келаткансыды. Вертолеттор кайрылып, каалаган багытына кууган миң сандаган бөкөндөрдүн сели бөрүлөрдү каптап басып кууп келатты. Бөрүлөр же буйтап качып кетишке, же коңулдуу жерге бекине калышка чулуу таппады. Сайды толтуруп, дөңдү тегиздеп келаткан, жолунда тоо болсо дагы токтотуп такат бере алгыс. Кара булуттай каптаган жандуу селдин агымына кетти. Эгер бөрүлөр саал эле токтоно калган болсо, жапайы табияттын дүңгүрөөсүндө алды-артын карабай каптап келаткан бөкөндөрдүн курч туяктарына жанчылып, кар аралаш жуурулган кара баткакта дайынсыз калмак. Бөрүлөр чуркашын акырындатмак түгүл, жанталашып жер титмалай качканынан аман калышты. Эми бөрүлөр акыл жетпес, ойго келбес буу жер оогон улуу куугунга кабылып, эпкинине кетти. Жанарак деле өздөрү бирден алкымдап, улам кууп жетип, бирден жара тартып, кыргын салып, кумар кандырууга камынып турган бөрүлөр
Эми жалпы баарынын башына каплет түшкөн тагдырдын мындай каарына каны күйүп, бөкөндөр менен жанаша чуркап, сүрмө топтун калканышында жандарын ала качып баратты. Минтип бөрлөр менен бөкөндөр моюндаша бир качканын, моюнкумдун талаасы эч качан улуу өрт учурунда дагы көрбөгөн чыгар. Акпара нечендир эт качкан топтон суурулуп чыгып кетишке ыкыс берди, бирок амалын таппады. Саал эле буйдалса же бурулса, көтүрүп жыш чаап бараткан жүздөгөн бөкөндөрдүн туяк астында тепсирип калып берчүдөй. Эпкиндеген ушул чабышта акпаранын үйүрү көп көчөгө жүрдү. Мына эки тарабында жиптей созулуп арыш керип, күшүлдөгөн бөкөндөрдүн арасында жакындары келатат. Мына чоң башы, тигине жил таманы. Ал экөөнүн өксүн күрөп, күчтөн тайып, сүймөнчүгү келатат. Бөлтүрүктөрүнүн жанында сүрүнөн чөл бети титиреген таш чайнар үрөйү учуп, катуу чуркап алыптыр. Чоң чабыттын ордуна ушинтип, бөкөндөрдүн сүрдүккөн тобу менен кошо сүрдүгүп, аман кутулуп чыгышка айла таппай, сууга аккан чабындыдай калың качкынын эпкинине кетебизби деген нерсе көк көз акпаранын кыялына кирди беле, биринчи болуп сүйгүнчүгү көздөн жоголду. Сүрдүгү барып жыгылды да, кын кеткен үнү чыгып, ошол замат миңдеген туяктардын дүбүртүнө жутулуп кетти. Куугун салган вертолеттор болсо, рация аркылуу бири менен бири сүйлөшүп, качкан топту эки жактан сүрөй кысып, чачырап кетсе ээн талаадан кайра издеп, чогултуп жүрмөк кайда? Улам күчөй берип, төбөдөн ажал болуп күркүрөп, ансыз да катуу качып бараткан бөкөндөрдү андан катуу качууга аргасыздандырып, кууп келатат. Шлемофондон куугунчулардын киркиреген үндөрү кулакты көзөйт. 20-чы уккун, 20-чы. Кана дагы күчөт өтүш. Дагы күчөт. Жогортон карап бараткан вертолетчи учкучтарга астындагы өздөрү жасаган кара сүргүн даана көрүнөт. Сапырылган карды уюлгутуп кирген кара дайра албууттанып тынбай агып бараткандай. Анда 20-чынын ээликкен үнү кулакчындан шаңдуу кулат. Күчөтсө мына, ха-ха-ха, карасаң арасында карышкырлар дагы качып жүрөт. Мына кызык. Кара сүргүнгө кабылган экенсиң эле, кашабаңдар. Өлүмдөн кайда качып кутуласыңар? Бу жерде кинодогу кое тур. Ну погоди дегениң жарабайт. Ошентип куугунчулар калың топту зоруктура кууду. Зоруктуруп жыгыш алдын ала такта бойлонулган иш. Акырында күтүрүп качкан бөкөндөрдүн калың тобу жайык түзгө агылып чыга бергенде аткычтарга кептелди. Вертолеттор эртеден бери чогулуп айдаган максаты да ушул болчу. Бул жерде күтүп тургандар мергендер деле эмес, кадимки эле кырып жойчу аткычтар болчу. Чүмбөтү ачык УАЗик минген аткычтар бөкөндөрдү андан ары кубалай артынан сая түштү дагы автоматтарынан ук жаадырып, огороддорунан чөп чапкан сыңары мээлебей этпей эле кыра баштады. Алардын артынан прицептүү машинелерге бекер олжо жыйналып, кишилер ок жеген бөкөндөрдү машинелерге ыргытып салып баратты. Алты күчтү кайдагы бир немелер бул жаңы жумушту бат эле өздөштүрүп алышты. Өлгөнүн кузовко ыргытып, чала жандуусун шамшаар менен сол колтукка бир сайып, аны да ыргытып, жаралуусун кууп жетип сайып жүрүштү. Бирок алар көрсөткөн негизги өнөр канга жуулган бөкөндү колдон буттан алып күүлөнтүп туруп борттон ары ыргытканы. Жапан жандык мекендеген чөл талаа жаратып койгон кудайына кандуу салыгын ушинтип төлөп жатты. Кузовторда бөкөндөрдүн өлүктөрү дөбөлөнүп чыкты. Тыякта кыргын деле жүрүп жатты. Жанагыдай чуркай албай чаалыга баштаган бөкөндөрдүн калың тобун машинелери менен омуролоодо жиреп барып, автомат жана аткычтар оң жагын оңдой, сол жагын солдой кырып жоюп бара беришти. Алан сайын тополоңду топ түшүп, бөкөндөр чалдыгуйду удургуду. Акыр кыяматтын коркунучу да мынчалык болбос. Дүңгүрөгөн дүбүрттөн ок жаадырган автоматтардын дабышынан кулагы биротоло тунуп калган акпарага бүтүн дүйнө дүлөй түшүп калгандай тоюлду. Асман жер астын үстүн түшүп, колго кармал кыз көзгө көрүнгүс болуп кыйрап кеткенсиде. Төбөдөгү боз чалган күндүн өзү да бул кара сүргүнгө жердегилер менен кошо куулуп, жылтылдап миң сан
майда сынык болып бұрқырап, үн давышсыз, ың-жың алуылып ратқынсыды. Теге вертолеттер гүрілдіген доғышынан, ұзылдаған ұшқырғынан ажырап, бейікте айланып ұшқан айры көйріктер сымал, төбеде доғышсыз тегеленіп ұшып жүргенсіді. Автоматчан атқыштар, уазиктердің үстінде бірі тізіліп, бірі бортқы өбектіп, үн доғышсыз атып аратышат. Жер үстінде қайқып ұшып аратышат. Машинелер үнсіз сыпылдап чырқап, зорыққан бөкендер алсырай тікереңдеп, оққы тепчіліп, қан жая үнсіз құлап жатышат. Мына шол қаны байрамдың ың-жыңы жоқ ұйылғышында ақпара адамдың жүзін көрді. Жақын жерден адам жүзін дана көре қойып, есі шыққаннан машинаның астына қала жаздады. Уазик жандай салып жүріп баратқан. Әлігі кіші белінен өйді көрініп, алдында отырып тұр. Көзіне шамалдан қалқаланшы көз айнек тағынып алыптыр. Шамал менен арылдаған жүріштен ыр жайып, қара көк тартып, қан тепкен қара оозына микрофон қармап алған. Машине мүңкіген сайын қошо секіріп, бүт талаға бірдемелерде үнсіз қиқырып барады. Қиязы, қуғынды башқарған кіші ұшы көрінеді. Егер қанчық бөрі құлағы ұғып, адам тілін түшінгендей болса, тиги киши рация менен минтип кыйкырып баратканын укмак. Чет жакасын аткыла, чет жакасын терип аткыла, ортосун атпагыла. Тепсеп салышат, тепсеп кетишет дейм айвандар. Ортодо жыгылган бүкөндөрдүн этин арттан каптап качып келаткан топтун туяктары эзип салат дегени ушу болуу керек. Мына ушул алиги микрофон кармаган киши бут алдында машиненин дөңгөлөгү менен кошо жарышып, қалың бүкендердің сүрмесіне қошы сүріліп, қарышқыр чұрқап келатқанын көре қалды. Анын артынан дағы 2-3 қарышқыр келеді. Киши силт етіп алып, бірдемені қардыға қайқырды. Табалағандай ызырына микрофонды таштады да, бұт астынан мылтық суырып шығып, оң тойлоты қармап, затворын шақ тартып, қайра чаптырды. Ақпара анын барын көріп аратты. Көзайнекчен киши мейлиген мылтыктын кара оозу дал өзүнө түздөлүп жатканын дагы көрүп баратты. Бирок түшүнбөдү. Түшүнсө да эч аргасы жок эле. Калың топтун эпкининде буйтап кетер же токтой калар аргасы жок эле. Тиги киши мейлей берди, аябай мейлеп баратты. Акпара ошондон да аман калды окшойт. Катуу бирдемеге мүдүрүлүп, акпара ала салып кетти. Тепсинди да калбас үчүн кайра дароо тура чуркады. Ошондо көргөнү бул болду. Бүлтүрктөрүн ичиндеги ирдүүсү чоң башка ок жаңылып, көккө секирип учту дагы калгып жай кулады. Бир капталына оодарылып, буттары тырайып чыгылды. Кыязы жанталаша каңшылады окшойт, же араң эле кыңкыс эткендир. Акпара эчтеме уккан жок. Көз айнекчен киши мылтыгын башынан өйдө көтөрө, кулангандай баржаңдап бирдемелерди кыйкырды. Акпара болсо күүсүн жаза албай кара тумшугу канжалап жаткан бөлтүргүнүн үстүнөн каргып өттү. Мына ушунда гана анын кулагынын калдырканы айрылып кеткенсиди. Тегеректеги кызыл кыргындын үн доогуштору күргүштөп кирип келди. Күтүргөн калың качкындын дүбүртү, татыраган автомат үнү, өкүргөн машинелердин доошу, кишилердин кыйкырык чуусу, жанталаша кулап жаткан бөкөндөрдүн кыйкырыгы төбөдөн кетпей, коштоп келаткан вертолеттордун күрүлдөшү. Көп бөкөн ок жебей, зоорукканынан оң кула шатып кулап, буттарын тыбыратып, жүрөктөрү жарылып, түтүк тумшуктарынан кан кетип өлүп жатышты. Арттагы өлүк жыйноочулар шамшарын бир шилтеп, алкымын шыла кесип, али жанын чыга элек жаныбарларды колдон буттан колдошо күүлөп туруп машиненин кузовуна ыргытып келатышты. Кийимдери башынан аягына чейин кан болгон бул кишилердин кейпи курусун, түрлөрү суук. А эгерим асманда дүйнөнү түгөл багып турган көз болсо, моюн кумдун талаасында эмнелер болуп, эмне менен бүтүп жатканын толук көрмөк. Бирок ал көз деле бул талаада дагы эмнелер болоорун, кишилер дагы кандай шумдукту ойлоп жатканын туймак эмес. Куулгандар да, куулгандар да биротоло алдан тайып, талаа бетинде кечки ирериши,
күйгүм түшө баштаган кезде гана токтошту. Эртең эртелеп вертолеттор май коюп келген соң, бүгүнкү ишти кайра жаңыртуу керек болуп чечилди. Ошентип каны байрам бул аймакта 3 күндөй созулса, анан Моюнкумдун батыш жагындагы кумдуу чөлгө оошмок. Вертолеттун көктөн жүргүзгөн байкоосуна караганда, ал тарапта али байоо бөкөндөрдүн тобу миң сандап, бердегиден көптүк кылбаса аз эмес. Ушунун баары официал тилде ачыла элек резервтер деп аталат. Демек, ачыла элек резервтер али мол болгондуктан, алардын баарын бул чөлкөмгө тагылган планды иштин кызыкчылыгына пайдалануу керек. Моюнкум ыкмасынын официал негизделиши ушундай болду. Бирок анткен менен ар кандай официал чечимдердин артында тарыхтын өнүгүшүн аныктаган турмуштук кырдаал болот эмеспи? Ал кырдаал насили келип, напсиси да бар, ынсабы да бар, арамдыгы менен адалдыгы катар жүргөн, болжоосуз кыялы менен дилинде карама-каршылыгы бар адамдарга байланыштуу. Мындай караганда Моюнкумдун трагедиясы бөтөнчү боло турган окуя эмес эле. Женкени кургандамбы, же бирөөлөрдүн көрсөтмөсүн аткарыппы, иши кылып бүгүнкү кыянатчылыкты ою менен ойлоп, колу менен кылган кишилер ал түнү эрме чөлдү тинтип жүрүштү. Акпара канчык менен таш чайнар дөбөт аман калганына ыраазы болуп, кыргын түшкөн талаадан алыс кетиштин аракетинде түн катып, тыным албай жортуп жүрүп отурду. Күнү кечке кара тополоңдун арасында чуркай берип, көкүрөк, боор жүндөрү, чаты, сооруларына чейин карабаткак болгон эмелер каалагандай тез жүрө албады. Жараланган, жанчылган буттары отко күйүп калгандан бетер сыздайт, жер бастырбай ооруйт. Ошентсе да эптеп жан жаялар ийине жетип, бүгүнкү каргашалуу катал күндү унутсак дегенде таңдай кургап көздөрү кызарат. Бирок аяктан дагы жол болбоду. Ийиндерине жакын калганда айерде дагы кишилер бар экенин туюп калышты. Коңулунда ийин бар жылганын кырында дөңгөлөгү жылгындын боюнан ашкан жүк машиненин калдайган карааны туруптур. Караңгыда машиненин жанынан кишилердин кобуру угулат. Бөрүлөр телмиреттиктеп бир аз турду да ачык талаага кайра чыкты. Эмне үчүндүр дал ушул маалда машиненин жарыгы жанып, бөрүлөр бараткан тараптан тескери жактын караңгы түнүн көздөдү. Ошонусу да оңой болбоду. Бөрүлөр жанталашат дагы качты. Бири аксаңдап, бири кыйраңдап башы ооган жакка жөнөштү. Айрыкча акпара эки колун жерге тийгизе албай пүчүрөйт. Тешилген таманы муздатышка, калың карды тандап качып барат. Күл чайытындай чубалып калып жаткан издери эми эрте мененкидей жылтылдабай, кандуу так таштап, кейиштүү калып жатат чубалып. Бүлтүрүктөрү болсо кырылды, ийинин кишилер ээлеп алыптыр. Эми кайра баруу жок. Кишилер алты болучу, атылган олжону жыйнуу үчүн чогултулган, ар кошкондон бир кошкон кишилер шоопуру кепаны кошо эсептегенде алтоо. Талаада өлүп жаткан бүгүндөрдү терип жыйнаса, ар бирине 50 тыйын алат. Бүгүндөн калган ошол ишти эрте менен улантуу үчүн алтоо ушул талаага түрөп калган. Үч машинени жүктөп жиберишсе дагы атылып өлгөн, куугунга тепселген же зоругуп өлгөн бөкөндөр талаада чайнап жатат. Толук жыйнап бүтө алышкан жок. Кеч кирип кетти. Эртең эртелеп калгандарын дагы терип, буу машиненин бортунан алыс ыргытып жүктөп беришсе, машина тияктагы прицепти транспортко жеткирет. Айерден брезент чөмкөнттөлгөн кузовторго жүктөп, Моюнкумдун аймагынан ташып чыгып кетишет. 15'ine толгон ай Моюнкумдун асман менен жалгашкан көк жээгинен каалгып чыга келди дагы. Таза кар жаткан жери аз. Кар топурак жуурулуп, мыжыга эзилген жерлери көп, чаар ала талаа бетине шоола чашты. Ай шоуласы жердин ак карасын даан алап, карайткы бадалдарды, жылга, аңдарды, дөбөлөрдү бөлө көрсөттү. Бирок калдайган чоң машиненин карааны киши жүрбөгөн бу талаада сүрдүү көрүнүп, эси чыккан бөрүлөрдү ого бетер коркутуп, улам алыс качыра берди. Улам кача түшүп, бир кыл чайышат дагы куйруктарын кыпчып, андан ары качып берет. Чыдай албай дагы токтой калып, кылчая карап, ийиндин жанында кишилер эмне кылып жатышат, эмне үчүн дал ушул жерге токтошкон? Тээ-тиги калдайган
zor karan, dağı köp kötürabı degen toyuk sorulurdun toyumun toyuları gelgende baştarın kınayta eleyte tiktep duruşat. Sürdü karan demekçe al, emas. Jol tandabay jürür, asker başınesi. Üstüne brezent çümbettülgün döngülüktörün koyağı. 100 yıl jürsü jırtılığı da emes. Kuzabında erten jüktülç 10 çak bökündün ölügün aralaş en talada tutkunga tüşkün süp, iki kolu artına baylanıp bir kişi jatat. Bökündürdün etleri ulan bargan sayın muzday baştağının kişinin denesi sezip jatat. Antse de bökündün jündü kaptalı jılu bulbusu mintip kıymılsız jata verip emdigiçe seldeyip tonk kalmak. Prezident çümbettün eşik japkışınan tegi kişi tolgunaydı asmanın gözünögünde görüp oysuz telmiret. Kupku öngünde kıynalu var. Janarak bolgon okuyadan keyin emi munun tağdırı tegi kişilerin kolunda. Açındığında bar eten boyun kumdun olcosun jiynap bir deme tavalalı dep kelişpedi böyle. Adam turmuşun kanday dep bolot. Emnesi bolsa da adamdardın çeçmelige jok tügüngüs çeylinişken mamilelere arğınday tağdırlardın arğınday muğundar menen kıyçalışı uşunçalık tatal deysin. Kompüterdik sistemanın en mıktısı da kadreseli adam tabiatlarının jalpılığını integratsalap bir albas. Bul 6 kişi, tağırağı aytkanda 5 ö, ankeni şopur, kepa öz aldınça. Bularga aydoochu bulup kana koşulgan, jana 6-10'un içindegi üyblölü adam, birok degen kisi aldele, dilinde bulardan alıs ketpegen, ayırması ançemes jan, kıskası bul 6 ö, kaynasa kanı koşulbağan karama karşılıktardın koşuluşu da mümkün. Anı teriştiri üçün kompüterdik integrasyonun gereği dile jok degen oygo dalil bulalçu altı o. Kudaydın kudreti güçündü. Aңдап akılın jetpeyt дегендей kaydağı bir sandal baptar koşulup dile kolektif tüz albağan bile дегенге dalil bulalçu altı oşular. Demek kudaydın kudreti güç eken aras. Arğanday güldürden kurağın bir deste siyahtanıp, altı o birikkende altı o'nun ten tabiat mağızı bir dey olup çıktı. Degenkisi moyun kumga attanıp çağarda dal ışınday oldu. Barıda murda altı o ten, gürüngün jerde büt pıldı qaytkan, kodaydan juyu qaçkan, kepadan başka beş ösü ten üy jaysız nemeler. Altı o ten tırmışta jolu bolbogun, özdörünün başkanın barına narazı. Oşun üçün barıga ızırıngan, andıktan düynögü de oşundoy mamile kılgan nemeler. Bul kılkadan ayırmalanıp turgan ele, Авдей деген эле Тораттан алган аты бар. Жүөттөрдүн ушундай бир пайгамбар болгон эмиш. Жанагы жаш чигит. Өзү Псковдун жакасында турган бир диакондун баласы экен. Атасынын көзөткөн соң чиркөө кишисинин тири карак уулу катары бааланып, диний окууга кирген экен. 2 жыл өтпөй динге сыйынбаган жорук үчүн окуудан куулуп чыгат. Мына эме? Обердин өзү айткандай баары түшүп келаткан бир кемеде бузукулук кылган күнөөс үчүн эки колу артына байланып, алдыдагы тагдыр эмне менен бүтөрүнө акылы жетпей, маздын кузовунда жатат. Авдейди эсепке албаганда баары тең артынан кууп ичкен, же өздөрүн өздөрү көтөрө чалып айткандай профессионал аракештер болчу. Бирок мында да кепа бу жамаатка көп кошула албайт. Анткени шоопурдук укугун алдырып койсо, катны эки көзүн оюп алар. Бирок моюн кумдун ээндигинде аракты беркилерден кем калбай согуп алды. Тиги Авдий Авдюхагына бөтөнчөлөнүп, шектентип баш чайкап, тентип жүргөнү менен иши жок. Ичпей койсо болобу? Ошонусу Обердин жинин огу бетер кайнатты. Обер дегени айтууга ылайык деп карамалыгындагы өлүк жыйноочуларды өзү көндүргөн жашы да улуу киши. Экинчиден өзү да бир кезде аскер кызматындагыларды кайра тарбиялоо тармагында ага лейтенант болуп жүрүп, кийин ал даражасынан ажыраган эмне экен? Алиги сөздүн маанисин түшүнөт белем. Даражасынан ажыраганда ылымталаш жолдоштору катуу кейип, берилип иштедиң деп, өзүңүн кетти деп сооротушкан. Чоңдордун адилетсиздигине ичинен кан өтүп, сурагандарга ошондой түшүндүрүп, аскерден куулган чыныгы күнөөсүн айтчу эмес.
Өткөн иш өттү. Эми аны кайра жаңыртып отуруунун кажети канча? Чындыгында Обердин фамилиясы Кандалов. Сөздүн түпкү чыгышында Хандалов болсо керек эле. Бирок ага кызыккан эч ким жок. Оберби? Обер ансыз деле берки бешөөнү кыңк эттирбей башкарып жүрбөйбү? Бу топ өздөрүн хунта деп алышкан. Кош көңүл каршы чыккан бир гана Гамлет Галкин болгон. Ал мурдагы артист койгулачы балдар. Хунта мунтаңарды мага такыр жакпайт. Биз сафарага баратпайбызбы? Келгиле, сафара болуп алалы деген. Бул сунушка башкалары көңүлдөнбөдү. Балким мажуру сафара деген сөздөн көрө өктөм айтылар. Хунта деген сөз жага бербей калды окшойт. Ошентип хунтанын ичиндеги экинчи киши болуп Мишаш деген неме өзүнөн өзү эле чыга келди. Мишаш дегенди түшүндүргөндө Мишаш шабашник болот. Бука жиндүү неме? Кимди болбосун, атүгүл Обердин өзүн да сөгүп жиберет. Ылайык келсин келбесин эки сөзүнүн бири энеңди. Ушу сөз менен ооз андыргандай сүйлөйт. Авдейди байлап таңып кузовка ыргытып салалы деген ойду чыгарганда ошол. Беркилер карап турмакпы? Айтылган сөздү шапашып аткарышты. Хунтанын ичиндеги карапайым жуошу Гамлет Галкин мурда областтык театрдын артисти болчу. Кийин ичип кетип маалына жетпей сахнадан чыгып калган. Туш келген ишти иштеп эптеп жан сактап жүргөндө көктөн тилегени жерден табылып бул иш чыга калбадыбы? Сайгак дейби, бүкүн дейби, айырмасы эмне? Шыйрагынан кармап кузовка ыргыта берет экенсиң, анан айлап иштеп тапканыңды 2-3 күндө табат экенсиң. Анан дагы оберден сыйлык болот. Жалпы иштегендердин эсебинен алынса да обердин атына кала турган иш бир жашык арак болот. Ал тонун ичиндеги айдаган жагына жүргөн каяша дегенди билбеген. Моюнкумдун айланасынан чыккан жергиликтүү үзүкбай деген бар. Аны жөн эле абереген деп коюшат. Үзүкбайдын баа жеткис бир сапаты. Ал ар намыстан 3 күнү кийин туулган. Эмне айтсаң ошого макул. Арака жумшасаң түндүк уюлга деле барып келүүгө даяр. Абереген Үзүкбайдын кыскача таржымалы мындай. Оболу тракторчу болуп анан көз ачылбай иче баштаган кезде бир түнү тракторун чоң жолдун ортосуна таштап кетет. Өтүп бараткан бир машина тракторго урунуп, киши майып болот. Үзүкбай 2 жыл камалып кетет. Ал ортодо аялы балдарын көтөрүп алып төркүнүн табат. Үзүкбай камактан чыгып, кайсы бир шаарда санда жок жумушчу болуп жамбагат. Азык-түлүк дүкөндөрдө жүк ташыгыч болуп жүрөт. Караңгы босоголордо корголоп арак ичет. Ошентип жүрүп, оберге жолугат да кылчайбастан, кың дебестен аны ээрчип алат. Кылчайганда эмнесине кылчаймак? Обер Кандалов чынында ээри тумшук киши. Азган тозгондордун ичинен иттей ээрчип алчууларын оңой эле тандачу. Обер Кандалов баш болгон хунта ушинтип табышкан. Анан Моюнкумдагы уу маарекесине туш болушту. Эгер тагдыр жана тагдырлар тууралуу сөз кылсак, башка окуяларга мурдатан себеп болчу тиричиликтин ар кандай жагдайлары тууралуу сөз кылсак, анда жолу болбогон семинарист Авдий Калистратов өз учурунда диний окуусун бүтүп, чиркөөнүн бир кызматына жетип калгыдай болсо, Обер Кандалов менен жолукмак беле? Ушинтип байланып, кузовто жатмак беле? Баса Авдийдин семинариядагы окуулаштары, мектеп окуучуларынын баарындай эле эселик курбулары бир жолу тандап алган турмуш жолунан тайбай раматлык диакондун уулу Авдийге караганда алда канча өжөр, айрыкча эстүү болуп чыгышты. Алар диний окуусун бүтүп, чиркөө кызматтарында мансап кууп баратышат. Башында Авдий жөндөмдүү окуучулардын катарына кирип, окумал динчилердин сүймөнчүлүгү болуп жүргөн. Авдий азыр окуулаштарына тагдырлаш болгон болсо, Обер Кандалов менен тагдырлаш болмок беле? Анан калса, Обер Кандалов поптордо чимпейлинде мезгилдин жаңылыштыгы деп эсептеп, жөн жай кызыкчылык үчүн да өмүрүндө чиркөөнүн босогосуна барган жан эмес. Барууну ойлоп да койбойт.
Болсо болбосо дейбиз, бирок ушундай болорун ким билиптир? Күн мурунтан билген болсо, кайдан билсин? Чогулуп талаага чыгып, бир күн иштеп, каржы таап келишке киши жыйнап жүргөндө кызмат анкетасын сурап отурмак беле? Коллективти картошкага айдагандай эле кеп да. Болгон айырмасы бу талаада картошка эмес, атылган жандыктарды жыйноо. Вокзалда кокусунан кездешип калган сандалбап Авди дени карды суу эмес, кең келес чыгып, эми кийин моюн кумдун чөлүндө андан кантип кутулуунун айласын таппай кыйналам деп Обер Кандаловдон үч уктаса түшүнө кирди беле. Жан таштап аракет кылып уюштуруп, ушунун аркасы менен өткөндөгү айыбын жууп алсам деген үмүттө жүргөн Обер Кандаловдун бүт аракетин жокко чыгарып, үмүтүнөн тайсалдатып салган ушул көктөн түшкөн сүгөн Авдий болуп отурбайбы? Акыл жетпес, ойго келбес жерден, анан калса акмакчылыктан бир түйүнгө баары чейленишип калары кимдин оюна келиптир? Ушуларды ойлогондо Кандаловдун ичкиси келип кетет. Арамдыгын ал бууттанып, өзү жакшы билген ык менен жарты стаканды бир тартып, анан дагы жарты стаканды кагып жиберет. Анан жартыны согуп, кулагы туңгудай, кара жини кайнагыдай эч тоскоол токтото алгыс болуп, арамдыгы күч алса, анан кашайган жаны түнөрүп, төбөсүн ойо койсо, акыл эсин булчыйта койсо. Бирок анчтен дагы коркот, анткени эртең эле азабын тартаарын билет. Кайдан келип жакасына жармашкан балее болду ушул Авдий. Дагы эле эгер тагдыр аны тагдырлар тууралуу башка окуяларга мурдатан себеп болчу тирешиликтин ар кандай жагдайлары тууралуу сөз кылсак, анда бул чиеленишкен түйүн мурда эле мындан алыс жерде эле чиелене баштаган экен. Дини кайыр бузук ойлуу делинип, диний окуудан куулуп чыккан Авдий ал кезде областтык комсомол газетасынын штабтан тышкары кызматкери болуп иштеп жүргөн. Диний окуу жайынын кечеги семинаристи бүгүн окурмандар кызыккан темада жаза билгендиктен редакцияга керек болчу. Чиркөө динден четтетип койгон неме, динге каршы үгүт иштерин жүргүзүүгө ылайык эле. Окуусунун өтөсүнө чыкпай калган семинарист эшип, демек кызыкчылыгын ойлоп, жаштар арасында купулга толоорлук деңгээлде адеп ыйман темасында жазылат дешип, ошол мүмкүнчүлүгүнө кызыгышкан. Гезиттин кенебес кенендиги менен чыгып калчу, анын жаңы сыяктанган ой жүгүртүүлөрүнө жаштар түгүл областтык басма сөзгө күн сайын чыга берчү кургак насаатчыл чакырыктар менен социалдык арбоолордон жадаган окурмандардын көпчүлүгү назар бурду. Гезит менен кызматкер эки тарап бирин бири толуктап, бирине бири керек болуп турган арада жаш болсо да эрте жетилген ой сылаңдын дилинде кандай ниет күч алып келатканына бир гана жандан башка эч ким түкшөмөл кылган жок. Авдий бара-бара гезит рубрикасында атын бекемдеп алган соң ылайыктуу бир форма таап, чек арада бейтарап тилке сыяктанып, өзүнө ылайыктуу идеологиялык бейтарап түзүп алып, дин илиминдеги догматтык постулатчыларга каршы биздин доордогу кудай жана адам тууралуу жаңы ой көз караштарын өз эсептегендей турмуштук мааниси өтө чоң актуал ойлорун жазып турууну көздөгөн. Көздөгөнүго көздөгөн, бирок алдыда кебелбес эки чеп, эки зор күч турганын ойлобогону күлкүнү келтирет. Ал экөө бирин бири эч качан жактырган эмес жана жактырбайт. Бирине бири эч качан моюн сунган эмес жана моюн сунбайт. Бир жагында мезгилге жендирбеген, миңдеген жылдардан бери жактаганын бербей, Пасха концепцияларына мактап айтып келаткан, өзүнүн диний ишенимин, ак ниетин айтылган жаңы ой болсо да, ар кандай жаңыртуудан караманча жактап, сактап келаткан диний көз караш. Экинчи жагында анын баарын түп тамыр менен четке каккан илимий атеизмдин күчтүү логикасы бар. Тиги байкуш бул эки ошол тоонун ортосунда зыңылдаган чиркейдей гана болуп калмак, бирок үмүт оту өчкөн эмес. Адамзаттын тарыхый өнүгүш процессине жараша мезгилге карай өткөн жолду жолдоо менен бирге өнүгүп өсүп отуруучу кудай категориясы деген өзүнөн чыккан идеяга
ээлиги алган дини кайыр Абди Калистратов эртедир кечтер элге өз көз караштарын ачып берүүгө тагдыр жол берер деген үмүтүн үзгөн жок. Ал кез качан келет дегенде, ал эл өзү эңсеп калар кез келет. Индустриянын ашуусун ашып, адамдын акыл күчү ашып ташып, жарылып кетер чекке жеткенде адам кудайын таанысы келип калат. Мына ошондо деп өзүн өзү сорутат. Абдейдин бул акыл бүтүмдөрү токтоло элек. Талаш мүнөздө, бирок официал дин илими ушинтип ээн баш ойлонууга да тыюу салып, арам оюңдан кайткын, күнөөңдү мойнуңа алгын десе болбой койгондо, диний семинариядан кууп чыгып отурбайбы? Абди Калистратов өзү узун бойлуу, ак куба жигит. Бир катар курбулар өңдөнүп, ал да чачын ийинине түшүрүп, коңул куйкул сакалын да боеп жиберген. Bu geypi jaştığına anca gürk koşalbasa dağı kudayı momun kılıp körsötçü. Oyu dili uygu tuygu ekenin bildirip, tostuygun gök közdörü jıltıldap turat. Uşul tabiatanı ar bir jetişkendigine maşırlantıp da jiberçü. Jana ak peyliminen aralaşsa da bolboy, tegeregindegi kişilerden köp zapkı tarttırçü. Giygeni çatıraş köynök, sviter, jinsi, жылуусуну качып, эскилиги жеткен пальто сүрөйүн ийинине салып, атасынан калган эски тумагын башына кондуруп алат. Моюн кумдун чөлүндө да ушул кейпинде пайда болду. Эми минтип машинасынын кузовунда байлануу жатканында ар түркүн мүшкүл ойлор жабалактап өтө кападар. Баарынан да ушул азыр жанында жакын бирөө жок, жалгыз экени жанына батты. Кайсы бир чыгыш акындын жалгыздык тууралуу эсте чала калган ыры болор эле, ошон эстеди. Атадан алтоо болсоң да бир жалгыздык башыңда, жападан жалгыз болсоң да бул жалгыздык башыңда. Алан сайын жаны кейип, көңүлү чөктү. Жакындан бери жанындай жакшы көрүп калган, ой санаасынан чыкпай жанынын жартысындай болуп калган бир жанды ойлой берди. Аны өзүнөн бөлө албайт. Аздык дегени да, азаптанганы да ошол жан. Эгер коммуникабелдүүлүктөн жеткенчеги телепатия деген адамдардын ортосунда бар болсо, сезимтал жандан өзгөчө бир чымырап, чыңалган учурунда анын сезими жакын көргөн башка сезимтал жанга таасир этип жетип турары чын болсо, анда бүгүн түнү тиякта бир жан жабыгып жатмак. Кырсыктын аянын сезмек. Ал алиги чыгыш акынынын Теңирден тескер айткан бир сөзүн ойлой калганда ичинен ушинтип да тантыйбы деп күлүп жүрчеле, ага эми араң түшүндү. Адилет маанисине көз ачылды. Адал сүйө турган жан ак сүйүүгө жете албайт, деп жазыптыр ал акын. Маңызына эми жетип, Авдий буулга айлап жатты. Эгер жер жүзүндө ал жан бар экенин билбесе да, туйбаса, өлөр алдында өз жанындай көрүп, аны мынчалык кашая ичинен сызып сүйбөсө, ушунчалык арылбаган азапты, таркабаган кусалыкты өзү сезмек беле? Ушул азыр бошонуп алып, түндү түндөбөй эрме чөлдү кезе чуркап жетсем деген азаптуу, дайынсыз каалоосу болмок беле? Жердин түбүнөн учуна созулган темир жолдун бир тоомунда, кыйырсыз чөлдүн четинде турган жалпак саз станциясына жетип барып, баягыдай болуп, ал жашаган оорукана үйлөрүнүн биринин босогосунда жарым эле саат турууну ушунчалык эңсемек беле? Бирок антиш колунан келбесине аргасы куруп, эмне эле ага мынчалык берилдим деп кайра өзүн жемелейт. Азиянын бул каргыш тийген талаасына жалаң ошо деп кайрылып экинчи жолу келбедиби? Эми минтип моюн кум деген жеринде колу буту байлануу, ит көрбөгөн кордукту көрүп жатат. Бирок ага жете албасына көзү жеткен сайын жетсем, бир көрсөм деген умтулуусу күчөп, жанын кашайтып жалгыздыгына огу бетер жабыркаган сайын ушул азаптуу акыбалынын жыргалын сезгенсейт. Жаны кудай менен бириккени деп түшүндү мунусун. Анткени кудайдын кудайлыгы сүйүү аркылуу гана билинип, ошону менен кудай таала адамды турмуштун эң бийик жыргалына батырат деп өзүн өзү жубатты. Бу мааниде кудайдын кеңпейил марттыгына,
Baş ayağı jok mezgildin çenemi de jetpeyt. Oşonu menen süyü jazmışı ar uçurda ar kişide arğanday. Kuday uluk dep Avdi aydı qarap jatıp özünçö gübüröndü de. Anandagı mun oylondu. Jürektü süyüge balkıtkan Kudaydı merimi kançalık ulu, kançalık çeksiz ekenin al biler bolsa gana. Uşuçakta maşinenin tüyünün bürüğünün şıbırı çıktı da al neme bışıldap küşüldüp gerilip koyup kuzaf kasıldı. Al meşaş eken borttan aşıp düştü. Artınan kepanın başı göründü. Kıyazı birden soğu alğan oşoyt araktın jıtı büretti. Jata beresin be? Enengde. Kana tur. Hittim popu. Обер чакырып жатат. Баш териңди байкап көрөм дейт. Деп машиш үңкүрдөгү аюудан бетер күржүңдөп бөкөндөрдүн өрүктөрүн тебелеп келатты. Кепа артынан мылжыңдап коштоп койду. Баш териң сыйрылып моюн кумдун чөлүндө калар бекен? Жанагыс үчүн моюн кум эмес, Сибирге айдаш керек бул итти. Энеңди кудайлап отуруп бизди көк мөй кылгысы бар. Кечил кылып чиркөөгө камагысы бар. Бирок биз деген сен ойлогон кишилерден эмеспиз. Энеңди. Сиздер Залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун Кыямат романынын 1-чи бөлүмүнүн 3-чү чыгарылышын уктуңуздар. Окуган Кипариса Сурахманова, чыгарманын уландысы кийинки чыгарылыштарда.